Райым Исмаиловичтин деле мен мындайча айтканда ал менен урушуп, же болбосо пикирибиз келишпей, же бир кандайдыр бир туура эмес жолдор менен кеткен эмеспиз. Мен ал жерде болгону чындыкты айттым. Ынтымактын ал кишиге тиешеси барбы, жокпу? Мен бир топ сырларды эми ача албайм. Бул мен ойлойм. Каржыга байланыштуу эмес, Жок дегенде 100 000, 200 000, 300 000 тегерегинде кеминде кете турган акча. Партияңыз аркылуу барайын деп турасызбы, же мындай кичи мекениңизди тандайын деп атасызбы? Кандидатураны каралып атат деген сөздөр келип атты, бирок кайтып атты. Эгерде мен ошол жерге керек боло турган болсом, мен ошол жерде тажрыйбам жете турган боло турган болсо, ошол жерде мени алып баралат деген бир ишеним боло турган болсо, мен андан эч качпайм. Демек, бул жерде бийлик кимди кааласа ошол мэр болот деген түшүнүктү билдирип жаткан жокпу? Албетте ошондой эле болуп атат. Жакында эми курчтанып кете берсе, анда албетте алмаштырганга туура келет. Марлен мырза, саламатсызбы? Алды менен жакында эле жергиликтүү кеңештен шайлоолор өтүп, ошол сиз жетектеген Ынтымак саясий партиясы 11 шаарда жеңишке жетишти да. Өзгөчө мына Бишкек шаарында 7 мандатка ээ болдуңуздар окшойт. Анан уюшулганына аз убакыт өтпөй эле мындай ийгиликке жетүүнүн сыры эмнеде болду? Саламатсызбы? Сиз айткандай биз ошол Кыргызстан боюнча болгон шаарлардын баардыгына катышканга аракет кылдык. Эми толук баарына катыша албасак дагы бир 14 шаарына катышып, ошонун 11-inde жеңишке жеттик да. Анан эми туура сиз белгилегендей партия жаңы эле ачылып, жаңы эле ушундай шайлоого катышып калды. Биздин бирден бир жетишкенибиздин себеби бул биздин ушул командабыз деп эсептейм. Күчтүү кандидаттардын чогулуп калышына, күчтүү команданын чогулуп калышына, аны албетте баягындай организациялык маселелер дагы өз орду менен коюлуп калды да. Ошого мындай түрткү болду деп айтат элем. Андан сырткары октябрь окуяларынан кийин ушул шайлоолорду баягындай мурдагыдай акчанын күчү менен эмес, реалдуу түрдө мына программанын негизинде, же болбосо ушул кандидаттардын өздөрүнүн көз карашынын негизинде, ошолордун негизинде гана мындай шайлоо жана тандоо болот деп толук ишендик. Мына ошол ишке ашты деп толук айта алам. Дээрлик көпчүлүк жерлерде ушул биздин күчтүү кандидаттардын аркасында ошо эл бар экен. Ошо элдерибиз, элибиз бизге мындай ишеним көрсөтүп, бизди тандап, бизге өз добуштарын берген негизинде биз ушинтип 11 шаарда утуп келдик да. Айтыңызчы, мына Ынтымак партиясын түзүп жатканда өзүңүз жогоруда учкай белгилегендей эле, мен катарыма жалаң мындай жаңыча ой жүгүрткөн, багы прогрессивдүү жаштарды, жаңы жүздөрдү тартам деп айттыңыз эле да. Анан бир эле мисалды айтайын, Бишкек шаардык кеңешине келген 7 мандаттын 5-үй мурда шаардык кеңешке депутат болгондор, бизнесте жүргөндөр болду да. Бирок ошол эле учурда коомчулук дагы муну мындай аргандай жоромолдоп дагы жиберишти. Сиз эмнеге таяндыңыз? Же үлүш маселеси дагы мындай партиялык системада өзгөчө ролду ойнодубу? Эми албетте биз башында өзүбүзгө максат койгондой, көбүнчөсүн ушу жаштар болсун деп аракет кылдык. Биз өзүбүздүн мындай айтканда максатыбызга жеттик деп айтсак болот. Анткени биз ушул кандидаттарды түзүп атканда 79% жалаң жаштар болду. Анан калган гана ошол пайызы ошол мындайча айтканда возрастной деп коелу. Бирок ошол эле учурда биз алардын ичинен электеп өткөзгөндөй эле тандап алдык да. Биринчиден эч кандай бир бюджетке, казынага кол салбаган адамдарды алганга аракет кылдык. Экинчиден, эми ошол жерде кандайдыр бир аты же башка бир жерлерден коррупциялык схемага аралашпаган, мындай даже четинен дагы бир кирип калган болгон адамдарды биз дароо эле четтетип киргизгенге аракет кылдык да, киргизбегенге. Бирок ошол эле учурда эми жыйынтыгы менен биз бардыгын айтып атканбыз, мындайча айтканда мягкий рейтинг деп коет. Ким ошол жерден катуу иштеп утуп келген гана киши болот деп мындай сөз бергенбиз да. Биз ошол тактикабыздын бирден бир тактикабыз ошол строгий список эмес, айырмасы жок списоктун эң аягында болосуңбу, ортосунда болосуңбу айтор. Эгерде сен жакшы голосду алып келип, элдин добушуна ээ болсоң, сени эл тандаса, анда сени биз депутат кылабыз деген ушундай бир тактика менен келгенбиз. Ошондо 7 мандат алгандардын баардыгы тең мындай жакшы добуш топтогондор болуп калган экен да. Албетте, эгерде биз буга чейин 65 кишинин кандидаттын списогун түзсөк, шайлоо бүткөндөн кийин мыйзам жол берет, биз
тескери кайра ошол списокти өзгөртүп чыктык. Кандай өзгөртүп чыктык? Биз ошол добуш алганга жараштуу списокти алмаштырып чыктык да. Ошого жараштуу гана бизге 7 мандат тийип калса, демек ошол 7 биринчи утуп келген, озуп келген балдар, кыздар ошол мандатты алышты да. Эми кийинкилери дагы ошол ирет менен биз азыр тизип койдук. Бирөө кетип, же экинчиси дагы бир башка жакка жыла турган болсо, анда ошол буга чейинки мындай жакшы добуш алгандары гана өзүнүн очереди менен мындайча айтканда келип түшө берет да. Марлен мырза, багы эл арасындагы айтылып аткан суроолорго так жоопту өзүңүздөн уккум келип атат. Ынтымак партиясын Райым Атраимовторго дагы көп байланыштырып жүрүштү да. Анан деги эле азыркы учурда сиз ал киши менен болгон таарынычыңызды такташып алдыңызбы? Мен ал киши менен деги эле негизи эле мен өзүмдүн принцибим ошол да, ким менен мен иштешпейин. Кыска мөөнөт болобу, узак мөөнөт болобу, айтор мен ал кишилер менен эч качан мындай жаман катташта калбайм. Жана алар менен бир мындай бир туура эмес пикирлеште калбаганга аракет кылам да. Мына мен Акылбек Сөнбекович менен буга чейин көп жыл иштеп келдим. Өрбек Толуш менен иштеп келдим. Мен ал кишилер менен аягына чейин, ошо Феликс Шашымбаевич Кулов менен деле иштеп келдим. Аягына чейин мындай дагы деле биз бири-бирибиз менен жазышып турабыз. Ортодогу алтын ортолукту сактай алат экенсиз. Сактай алганга аракет кылам. Мен эми жаман айтышкандан алардын жамандыгын мен көргөн жокмун. Ошондуктан мен ошол эле Райым Исмаиловичтин деле мен мындайча айтканда ал менен урушуп, же болбосо пикирибиз келишпей, же бир кандайдыр бир туура эмес жолдор менен кеткен эмеспиз. Мен ошол октябрь окуяларынан бүткөндөн кийин келип жакшынакай өзүнөн ушундай уруксат сурап мен кетет элем, өзүмдүн жолу менен барат элем, ушундай ойлорум бар, пикирлерим бар деп эле жакшынакай буга чейин кандай өзүмдүн жетекчилерим менен коштошуп кетсем, ошондой эле жол менен коштошуп кеткем. Бир паракурлукту мыйзамдаштырды багы үгүт учурунда деген сөзүңүзгө ал киши капа болгон жок беле? Жок, мен эми биздин мыйзам кабыл боюнчабы? Жок, учурунда багы үгүт иштери жүрүп атканда да ал партиянын сиздер катышпадыңыз беле мекенин кыргызда? Мен түшүндүм, сиз жанагы октябрь окуясынан кийинки болгон нерсени мен ал жерде болгону чындыкты айттым. Бизде ошол жерде силер акча тараттыңар, акча бергесиңер деген ар кандай дооматтар коюлбады беле? Мен ошондо ачык эле Бишкек боюнча кандай болгонун айттым. Мен Бишкек боюнча бир гана 12 миң деп ал Кыргызстан боюнча айтыш керек эле, мен Бишкек боюнча деп айта алдым. Айторум айтайын дегеним ал жерде биз агитаторлордун саны менен алып койдук деп айтайын дегеним да. Биз эгерде башкалар жанагындай акчаны таратып же башка механизм менен колдонсо, биз болгону мыйзам ага жол берет экен. Биз ушул агитаторлордун санын гана көбөйтүп, ошол менен жеңишке жеттик деп айткан сөзүм бар да. Эми ал жерде тескерисинче мен ойлойм ал киши деле мындай таарынбады деп ойлойм. Эми ал жөнүндө деле сурабапмын, сүйлөшпөпмүн деле. Ынтымактын ал кишиге тиешеси барбы, жокпу? Эми бул боюнча иликтөөлөр көп жүргөн. Факт чек деп ушул ар кандай биздин СМИлерде чыгарган, алар бардыгын иликтеп, изилдеп, шайлоо убагында өзгөчө конкуренттер изилдеп, аябай аракет кылды ушул кишиге жабыштырабыз депчи. Бирок эч кандай тыянак чыккан жок. Анткени бизде Кыргызстан кичинекей эле, Бишкек андан да кичинекей эле. Бир күн болбосо эртең баардык нерсе чыгып калат да. Ошондуктан биз ал кишиге эч кандай тиешеси жок экенин баарыбыз тастыктап билип, унчукпай анан мына экинчи ирет чыкканда бир дагы сөз ал жөнүндө козголгон жок, козголган да жок да эч ким. Негизи аз убакытта ушундай партияны түптөп, анан мындай коомчулукта атын белгилүү кылыш абдан чоң эмгекти талап кылат. Бир жагы, экинчиден каржылык ресурс керек. Сизде мындай эл арасындагы кадыр баркыңыз өзгөчө орунда турдубу же каржылык мүмкүнчүлүктөрүңүзбү? Биз жана башында айтып кеткендей, көбүнчөсүн ушул кадыр барктуу кандидаттарга салым кошуп аракет кылганбыз. Эми бат ушул мындай айткандай раскачка кылгандын негизи ал эми мен ойлойм кичине болсо дагы опыттын алгандын негизинде деп эсептейм. Анткени буга чейин баягы мен айтып кеткен бир топ чоң саясий ишмерлер менен, кишилер менен иштеп, алар жөн кишилер болгон эмес, алар дагы ошол убагында партияларды жетектеп, партиялардын башында туруп, ошол бир эмес эки ирет ошол жогорку кеңешке өткөн партиялардын мындай жетекчилери менен түзмө түз иштеп калып, ал эле эмес, ошол партиянын ичинде дагы бир топ жумуштарды өткөзгөм. Эгерде эстеп көрсөм, ушул 2010дон баштап эле биз ушул парламенттик системага өткөндөн баштап эле ушул
партиянын иши менен алек болуп жүргөнүм ишиндечи. Бирок ошол эле учурда мындай чоң саясий тажрыйбасы барлар деле мынчалык партияны мындай аз убакытта тааныта алган эмес да. Биз аракет кылдык, жана айтып кеткендей өзүбүздүн тактикабызды бир топ сырларды эми ача албайм. Бул мен ойлойм Каржыга байланыштуу эмес анда бул? Жок, каржы деле бар. Каржы өз милдетин сөзсүз түрдө аткарат. Ал жагы алсыз болбойт, аны деле ачык эле айтыш керек. Эгерде каржы болбосо бир топ ошол эле рекламаларды, ошол эле баннерлерди, ошол эле жана брошюраларды, жана бир топ дагы ушундай нерселерди чыгара алмак эмеспиз да. Ансыз болбойт. Ал дагы сөзсүз түрдө мындай болуш керек деп эсептейм. Мен бирок бир сөздү айтып кетет элем. Ушул белгилүү бир Кыргызстан партиясынын бир ошол жерде пиарын жетектеп жүргөн ушу балдардын айтымы боюнча биз убагында ошол партияларга канчалаган миллиондогон кеткендерди мен 10 эсе кыска анан мындай адресно иштеттим деп айта алам да. Мисалы, мен бир дагы телевидениега акча төлөп же телевизор аркылуу реклама чыгарган жокмун. Мен болгон салымды ушул эми баягы заманбап технология деген үчүн интернетке, ютубка, соцсеттерге көбүрөөк басым жасадым да. Бул өзүнүн натыйжасын берди деп айтсам болот. Айтыңызчы, ынтымак партиясын мындай бийликке абдан лоялдуу мамиле кылган адам катары баалашат. Анын үстүнө сиздин өзүңүздү дагы жана айтып отподукпу, кайсы бийлик болбосун да алтын ортолукту сактай алган саясатчы деп жүрүшөт да. Сиз бул ойго кошуласызбы, жокпу? Эми мен кайсыл лоялдуулуктун эмне пайдасы, зыяны бар экен? Эми мен кайсыл бийлик келбесин айырмасы жок. Эгерде өзүмдүн жеке принциптериме каршы келсе, мен албетте жөн отурбайм. Бул деген эгерде мамлекетке, элге каршы боло турган нерселер болсо, мен сөзсүз түрдө өз пикиримди айтып, өзүбүздүн оюбузду айтып чыга турган мындай саясатчы деп айтсам болот да. Эми мен убагында керек болсо ушул премьер-министрлер кетсин деп трибунадан айтып чыккан, анткени мына смог боюнча мен маселе көтөрүп эч бир чечилбей атып, ошо элибиз смогтун бир жаман акыбалына келип атканда катуу эле кыйкырып эле чыккан кездерим бар. Дагы башка бир маселелер болсо, кандай маселе болбосун, мен ачык эле айтып эле чыгып берем да. Бул эми баягы аткаруу бийлигине албетте сын айткан депутаттардын бири сиз элеңиз. Бирок президенттин өзүнө карата мындай сын айткандар парламентте өтө эле аздык кылчу эле да. Анан бул жагынан көбүнчө лоялдуу деп жатышса керек. Мүмкүн эми кандай болбосун айтып атам го, жана өзүмдүн принциптериме каршы келсе, президент болобу, өкмөт болобу айырмасы жок. Мен өз пикиримди айтып чыгып берем. Мен эсимде жок, ушул мурдагы өткөнкү ошол иштеп аткан ишмердүүлүгүмдө айттым беле, айтпадым беле, бирок ушул мен иштеген жетекчилер ошол эле өмөктүү тогуш боюнча бул саясий куугунтук деп айткан жерим бар. Равшан Жээнбековду мисалы кармаган учурунда мен бул саясий куугунтук деп айткан жерим бар. Ошол эле мына Садыр Нуркожоевдун дагы отурган боюнча ошентип айткан сөздөрүм бар, интервьюларым бар. Демек мен ал учурда өтө эле лояльный болсом, ал кишилер боюнча өз пикиримди айта албай, сүйлөй албай, керек болсо ал учурда кичине дагы айта албай турган учур болчу. Бирок мен айтып коркпой эле айтып келип жүргөм, айтып берем дагы. Ал принципимден тайбайм деп айтам. Сөзүмдүн учугун баягы соңку саясий процесстерге бургум келип атат. Мына каникулдун алдында парламент депутаттары өтө тездик менен иштедиңиздер. Мындай бир топ маанилүү мыйзам долбоорлорун регламентти сактабай эле кабыл алып берип коюп аттыңыздар. Менимче муну деле моюнга алат болушуңуздар керек. Эмне мынчалык шаштыңыздар, эмне түрткү болду же бийликтин кысымы ушунчалык күчтүү болуп атабы? Эми биринчиден биз эгерде шашып тез албай калсак, анда бир топ саясий процесстер Кыргызстанда жүрбөй калмак да. Ошол эле шайлоо процессин карап көрсөңүздөр, эгерде биз кайра шайлоого барайлы десек, эми бул парламентти дагы бир жылга созулуп кетсин деп бир эле мындай допускать этип көрсөңүз, бул реалдуу эмес нерсе, эл анда чыдабайт бугачы. Бирок ошол эле учурда буну мыйзамдуу түрүндө кылыш керек. Ал үчүн биз мыйзам жөнүндө жаңы шайлоо боюнча мыйзам жөнүндө мыйзамыбызды кабыл алып беришибиз керек эле. Мына ошол иреттин менен шашма, сиз айткандай ошол регламенттин анча-мынча жерлерин бузганга туура келип өткөздүк. Эми ал жерде бир топ пикир сындар айтылып атты, бирок прецедент деп коет экен да. Ушундай нерсе түзүлүп калгандан кийин аны экинчи ирет, үчүнчү ирет кайталанганга өзү менен өзү эле жол түзүлүп калат экен да. Ошондой боло турган болсо, биз анда так даана башынан баштап эле эч бир кайсы мыйзам болбосун, кайсы жактан кандай мындай давление болбосун, же сураныч болбосун, же жөн эле мындай
бирөөнүн кызыкчылыгы болбосун айтор башынан баштап ушундай прецедентти биз жол бербешибиз керек эле да. Чыга калып эле болбойт десеңиз, экинчи жагы чыгып, силер убагында мындай кабыл албадыңар беле деп аргумент менен мындай жаап коюп атты да. Ошого байланыштуу мына бир топ мыйзамдарды биз өткөзүп алдык, бирок бул жөн эле оюнчук мыйзамдар, жолбосо күтүп турат, болбой турат, кое турат деген мыйзамдар эмес болчу. Биз толук түшүнүп аттык, биздин ушул ишмердүүлүгүбүз бүтүп атат. Биздин миссиябыз мындайча айтканда толугу менен аткарылып бүтүп атат, бирок ошол эле учурда биз кетмей сайын албай турган, кабыл албай турган мыйзамдар бар экенин дагы эске алып туруп, мындайча айтканда кабыл алганга туура келди. Эч кандай бир басым, жолбосо дагы бир башка нерсе мен тарапка, по крайней мере, болгон да жок. Башкаларга болгонун байкап аттыңызбы? Эми мурдагыдай ачык айтайын, мурдагындай президенттин өкүлчүлүгү аралап басат эле да, аралап депутаттарга айтып, мурунку президенттердин убагында ошондой нерсе болгон. Бунусунда мен көргөн жокмун. Ал киши бир аралап, жолбосо көрүп, бирок андан сырткары депутаттар дагы кичине мындай, кандай десем, тирилип калышты, тырмакчанын ичинде. Мындайча айтканда тирилип калгандай болуп эле андай нерселерди кабыл албай баштады да. То есть өздөрүнүн түздөн-түз реалдуу түрдө функцияларын биле баштады, өздөрүнүн түздөн-түз депутат экенин эстей баштады. Айтор бир топ эле мындай депутаттар ошол жерде баягы мурдагыдай эмес, өзгөчө өзүнүн реалдуу түрдө ишин жүргүзүп баштады деп айтсам болот да. Эми 6-чакырылыш албетте миссиясын аяктап калды. Сиз жеке өзүңүздүн ишке 5 баллдык схема менен канча баа бересиз? 4, 5, 3? Өзүнө берген баа менен айтат элем, бир аз туура эмес болуп калат. Аны мен ойлойм, эл берсе туура болот эле. Биз анткени эл тандап келген депутаттарбыз, эл өзү баа берип, өзү айтып, ушундай иштеди деп, мындай балл алды деп айтса болот эле. Бирок мен өзүмдүн койгон пландарымдын аткарылышын баардыгын 90% аткардым. Өзүмө койгон максаттардын баардыгын 90%дан ашыгыраак аткардым. Жана ошондой эле элден келген түшкөн наказдардын бир 95%ын толугу менен аткардым. Бир аз эле аткарылбаган наказдар калды деп айтсам болот, бирок аларды азыркы учурда жашалып аткан процесси деп коет, ошондой учурундагы процесстер да. Негизи эле койгон, жана айтып кеткендей, койгон өзүмдүн максаттарымдын баардыгына толугу менен ишке ашырдым деп айта алам да. Макул, өзүңүзгө баа бере алганыңыз жок, мындай бир аз туура эмес болот деп жатасыз. Парламенттин ишмердүүлүгүнө канча баа коесуз? Эми баягы тройка с плюсом деп коюшат эле, 3 плюс 3 менен деп айтсак, мен айтсам жаңылышпайм, жана мен ойлойм коллегалар дагы туура түшүнүп, туура кабыл алат, таарынбайт деп ойлойм. Биз бир топ кемчиликтерди кетиргенибизди моюнубузга алышыбыз керек. Жана бир топ ушундай толук иштебей турган, иштей албай калганыбызды дагы моюнга алсак болот да. Мына өзүбүз деле акыркы убактарда кандай иштерди алып бардык, мурда деле ушундай иш десек болмок эле деген пикир калтырат элем да. Парламентте кабыл алган бир топ мындай соңку актуалдуу мыйзамдардын бири катары жана маалыматтык коопсуздугу боюнча мыйзам жөнүндө сурагым келип атат. Сиз албетте өзүңүздүн алымча кошумчаларды билдирип жаттыңыз дагы, аягында келип сиз дагы добуш берди деп чыкты таблодо. Бирок сиз муну мен жок эле, мен үчүн добуш берип койду деп айттыңыз. Анан ошол эле коомчулукта мындай сөз кетти, Марлен мырза бийликти дагы, анан кийин өзүнүн электоратын дагы таарынткысы келгени жок депчи. Мен бул мурдагы окуяны айтып берип атасыздар, туура. Ал учурда туура мыйзам ушундай чыкканда, эмнегедир ушул мыйзам боюнча ар кандай төгөрөк столдорго, ар кандай эксперттердин отурумундарында мени чакыра башташты. Жана ошондой эле баягы сиз ушул нерсени жакшы түшүнөт экенсиз, барып келгейсизби деп, керек болсо ошол жогорку кеңеш жактан дагы барып аттым да. Мен бирок барганда реалдуу түрдө ошол эксперттер менен аныктап, тастыктап, кандай нерселерди өзгөртсөк бул мыйзамды кабыл алганга болот, кандай учурларда кабыл алганга болбойт дегенге чейин, точка кипенияга чейин жеткизип койдум да. Ошол жерде эксперттер баардыгы менен толугу менен макул болуп, мыйзамды бир-эки жерлерин өзгөртсөк кабыл алганга макул элек дегенге чейин жеткизип койдук. Тилекке каршы мен ошол мыйзамдын авторлоруна ошол учурда жеткизсем кабыл албаган койгон.
кабыл албай койгондон кийин мен албетте каршы чыктым. Анткени мен ошону айтып баштадым. Мен силерге сунуш бердим эле. Эгерде ошол сунуштарды сиз кабыл алсаңыздар, коомчулук мынчалык каршы чыкпайт эле. Ушуну кабыл алыңыздар, кайра кайтарыңыздар деген сөзүмө жооп болбой калганга байланыштуу мен албетте өзүмдүн пикириме караш үчүн каршы чыгып баштадым. Эми бул жерде бир кичине сыр бар. Ошол депутаттардын көбү көрдү окшойт. Ошол эле Жанар өзүнүн сот сетинде жазып баштаган. Айрым депутаттарга мындай басым эмес, өтө катуу сурануштар болуп атат. Өтө катуу ар кандай сөздөр айтылып атат. Айрым депутаттар басып туруп кетип калды деп айтылган сөздөр бар. Ошолордун бири мен болсом керек. Анткени мен биринчиден өз пикиримди айтып, пикирим кабыл алганга байланыштуу. Мен анда неметпейм, баспайм деп туруп, мен туруп кетип калгам. Чыгып кеткенден кийин добуш берилип калган экен да сиз? Мен кетип калгам, кетип калгандан кийин киргенде үстүндө болгом. Мен болгондо ошол мыйзам учурунда ошол мыйзамга эле гана каршы чыгыш үчүн мен чыгып кеткем да. Өзүмдүн мындай карама каршылыгымды көрсөтөм деп эле чыгып кеткен момент болчу. Аны көргөндөр бар, билгендер бар. Аны жашыргандан эмне? Ал бүгүн болбосо эртең баары бир чыга турган нерсе болчу. Айтыңызчы, эми жогорку кеңештин кезектеги шайлоолор алдыда турат. Мыйзам долбоорун парламент кабыл алып берди, азыр эми кол коюуда турат. Алда канча катуу күрөш алдыда болгону калды окшойт. Сиздин оюңуз боюнча мындай партиялык система менен бирге эле бир мандаттуу округдардан шайлоо процессин жеке өзүңүз колдоп атасызбы? Бул келечекте Кыргызстандагы мындай саясий процесстерде бир чыңалууну жаратышы мүмкүн эмеспи? Мен жеке өзүм бир топ сунуштарды киргизген болчумун бул мыйзам боюнча. Бир тобу кабыл алды, бирок бир топтору кабыл албай калды. Бирок кабыл албаган жери мени бир аз өкүндүрөт, мындайча айтканда келечекте бир аз коркунуч келтирип атат да. Анткени биз жана андамандатын округдардын бир четин көрүп калганбыз. Көргөндө дагы аягы кандай бүткөнү менен бир аз кооптонуп турам. Анткени ага чейин айтайын дегем. Демек коркунуч бар экен да, болбой эле. Коркунуч бар деп ойлойм. Анткени бул андамандатын болгондон кийин биз мурдагыдай бир 30 миңдин тегерегинде эмес, тескерисинче 2 эсе көбөйтүп 100 миңдин тегерегиндеги округдарда мындай бара турган кандидаттардын ортосунда ат салыша турган бир механизмди түзүп берип койдук да. Бул деген кеминде бир 5-6 кандидат катышат. Кеминде бир округдан туурабы? Бир округдан. Эми мындай кеминде дегеним ошол жерде күчтүү 5-6 ошол жердин уул кыздары катышат. Анан ал жерде сөзсүз түрдө мындай акча таратуу маселе эмес, бирок ошол учурда акча кетире турган реклама, баннер, брошюра, ошол эле агитаторлорго төлөй турган бир топ акча да сарпталат. Анан ошол көлөм 100 миңге кеткен көлөмдүн акчасы өтө чоңураак болуп калат да. Мындайча айтканда жок дегенде 100 миң, 200 миң, 300 миңдин тегерегинде кеминде кете турган акча. Айрым учурларда көрөсүз го, ушул бир 500 миңге чейин чыгып кете турган мындай чоң ат салышуулар болуп калат да. Анан албетте утулган тарап болот. Эгерде баары таза өтсө маселе болбойт. Бирок ошол эле учурда айрым кандидаттар, өзгөчө утуп алган кандидаттар жанагындай эле сатып алууларга бара турган болсо, анда утулган тарап муну көрүп туруп, өзү көзү менен көрүп туруп буга шайлоо бүткөндөн кийин сөзсүз түрдө реакция кылып баштайт да. Ошондо 36-нын бир жок дегенде бир 15-ин аразы чыкса эле бизде жаман акыбал болгон атат да. Мен ойлойм, буга жол бербейт го. Башында эле бир ушундай бир катуу күчтүү анан акча таратып баштай турган бир кандидаттар болсо, ошолорду дароо эле алып гонкадан көрсөтүп койгондо, мындай ачык кылып койсок, ана таза өтөбү деген бир үмүт бар да. Анан партия жагы дагы бир аз кооптонуп турат. Анткени буга чейин эгерде 120 депутат боло турган болсо, азыр такыр эле 56-га 54-кө түшүп калды. Андан сырткары 54-түн эми баягы пароктун дагы көтөрүп койгонго байланыштуу. Бул жерде дагы көп партиялар ат салышат дагы, анан ошол парокко жетпей калган партиялардын дагы саны бир аз көбүрөөк болуп калат да. Булар дагы эми жөн отурбай ошол өтпөй калганга байланыштуу бир топ эгерде фактылар болуп калса, ошолорду айтып чырдашып чыга турган дагы мындай кичине бир аз жагдай бар. Анан ошого коркунуч өзүмдө, жеке өзүмдө ушундай коркунуч да бар да. Мен ойлойм, эгерде биз толугу менен баягы преференция деп ала албадыкпы, эгерде ошонун баардыгын эле
90 преференция кыла турган болсок бир вариант болчу, ошондой сунуш болчу. Экинчи сунуш партиялар өздөрү мындай сунуш берсин, баягы өзү менен өзү адам мандатына чыгып атпайбы? Андай эмес, только американский системада бир гана партиялар сунуш берет, бирок кадимкидей адам мандатный сыяктуу эле фамилияларга эл добуш берет. Партиянын эң негизги максаты ал выдвигать этет. Выдвигать эткенде дагы квоталардын баардыгын сактайт, жана аялдардын квотасын, жаштардын квотасын, башка улуттардын квотасын сактап туруп, ошондой бир список менен алып бара турган болуп, ал эми тандоо учурунда эл өзү жана адам мандаты менен тандай турган системага кирсин деген дагы экинчи сунушум болчу. Тилекке каршы ошону экөөнү бир аз өтпөй калды. Эгерде ошол экөө өтүп калганда бир аз мүмкүн ушундай кооптонуу болбой беле дейм да. Негизинен эми баардыгы ошол учурда ошол кандай чечимдер кабыл алат, ошого байланыштуу болот деп айтсам болот толугу менен. Эгерде жана башында айтып кеткендей, башынан эле биз жол бербей бир топ ушул адам мандатына өзгөчө ошол адам мандатыларга тиешелүү, анткени ал жерде чоң салгылашуу менен чоң акчалуу мындай кандидаттар барар экени азыр эле уже белгилүү болуп калды. Мына ошолорду жакшыраак карап койсок, анда дейм ойлойм, көп деле мындай ызы чуу болбой эле жакшы өтүп кетет деп ойлойм. Жеке өзүңүздөгү план кандай? Партияңыз аркылуу барайын деп турасызбы, же мындай кичи мекениңизди тандайын деп атасызбы? Биз эми толугу менен партияны атайын ушул түзүп, партиябыз менен өнүгөбүз, өсөбүз деп ойлоп, жана ошондой эле ошол учурда 3% порог бар эле. Мына ошого ориентир кылып өзү негизи чыккан болчук да. Ал эми азыр 5 порогко көтөрүп койду. Бул деген 80 000 кеминде болбосо бир 100 000 тегерегинде элдин добушуна ээ болуш керек. Бул өтө оңой эмес, өтө оор. Буну билген адам, түшүнгөн адам, мындай реалдуу баштан өткөзгөн балдар гана же болбосо кишилер гана буну түшүнө алат. Бул действительно чын айтканда мындай өтө оор да. Анан бизде эми эки жол бар. Биз биринчиден аракет кылып азыр мыйзам кол коюлганга чейин аракеттерибизди толугу менен жасап атабыз, өзүбүз чыкканга. Болбосо ушул мыйзамда өзүбүз дегенде бул партиябыз ынтымак деп өзүбүз чыкканга аракет кылабыз. Болбосо атайын ушул блок түзүлсүн, блок болсун деп биз мыйзамды дагы өзгөртүп койдук. Бир күн калса деле жаңы партияны ачып кете бересиң деген түшүнүктү бул толугу менен жана блок деп коет. 5-6 партия же 3-4 партия кошулуп алып, бир блок менен чыга турган системага байланыштырып койдук да. Мына ушул мыйзамдын жанагы бир күндүк регистрациясы болсо деле кете берет деген негизги максаты ошол болчу. Биз болбосо ошондой блок болуп туруп, партиялар менен биригип кете турган бир эки жолубуз бар деп эсептейм. Ал эми адам мандатный боюнча мен эми кичи мекеним ошол алай болгону менен мен өзүм Бишкекте төрөлүп, Бишкекте өсүп, анан ар дайым Бишкек боюнча чыгып, электоратым да Бишкекте. Чыксам Бишкек боюнча чыгыш мүмкүнмүн. Бирок бул дагы маселе азыркы учурда мындай күн тартибинде деп айтсам болот, толугу менен чечиле элек. Жакынкы араларда биз чечим кабыл алабыз. Айтыңызчы, Марлен мырза, сизди баягы мындай Бишкек менен Оштун мэри болушу мүмкүн деген дагы сөздөр социалдык түйүндө чыгып кетти да. Анан шамал болбосо чөптүн башы ыргалбайт деп коюшат. Сизге ушундай сунуш түштү беле? Эгер түшсө, сиз баш тартып койдуңузбу? Мен биринчиден ушул социалдык тармактарда болобу, башка жактарда болобу, ушул шайлоо учурунда да көп айтылат, элимге чоң ыраазычылык билдирип кетет элем. Ошол элибиз программанын негизинде, мүмкүн өзүмдүн кылган иштеримдин негизинде айтор ушундай бизге менеджер керек эле деген бир топ айткан сөздөрүн көрүп аттым, угуп аттым, окуп аттым деп айтсам болот. Ага албетте биринчиден ушу ыраазычылык билдирип кетет элем. Экинчиден эми сунуш болгон жокпу? Жок, сунуш мага болгон эмес. Мындайча айтканда, үчүнчү круг деп коебузбу, бир башка бир эң өстүдөгү жетекчилер эмес, бирок мындайраак жетекчилер аркылуу мындай сунуш деле эмес, предположение деп койсом болот. Ушундай болгон атат, сөз болуп атат, кандидатураң каралып атат деген сөздөр келип атты, бирок айтылып атты. Эгер ошондой сунуш чыны менен эле бийликтен реалдуу берилсе, өз күчүңүздү сынап иштеп көрөт белеңиз? Эми мен ар дайым айтам, мен мамлекеттик кызматкер катары биринчиден баягы солдат сыяктуу эле кайсыл жакка мамлекеттик кызматкерге бар десе мен адан качпайм, бара берем. Анткени менин максатым башка, элге кызмат кылуу. Эгерде мен ошол жерге керек боло турган болсом, мен ошол жерде тажрыйбам жете турган боло турган болсо, ошол жерде мени алып бара алат деген бир ишеним боло турган болсо, мен андан эч качпайм да. Менин мындай
пландарым негизи эле боло турган, болом деген эч мындай койбойм. Өзүм ыгы менен кете берем. Эгерде ушундай сунуштар болуп калса, эгер элге керек болсо мен бара берем. Эми бирок ошол эле учурда белгилеп кетиш керек. Атайын ушул партияны чыгара алгандан кийин, атайын партиябызды ушундай ыкка салып алгандан кийин шайлоонун астында кетип калыш мен жактан туура эмес болот эле. Анткени мен толугу менен ушул команданы таштап койгондой бир негиздеме түзүлүп калат эле. Албетте мен аларды чакырып, сурап, алар менен бир сире кеңешип бармакмын. Алар деле мисалы жок демек. Бирок ошол эле учурда алардын бардыгынын мындай ниети, тилеги азыркы келаткан ушул шайлоонун алкагында жүрөт да. Мэр шайлоо процесси жөнүндө сурагым келип атат. Мына азыркы учурда мэрлер өтө тездик менен алмашып атат. Анан 26-сында шайлоо өтөт, Бишкек ош шаарларынын мэрлеринин шайлоо процесси мени таң калтырганды болгону ар бир шаардан бирден гана талапкер көрсөтүлдү, туурабы? Кечээ каттоодон өтүштү акыркы күнү. Демек, бул жерде бийлик кимди кааласа ошол мэр болот деген түшүнүктү билдирип жаткан жокпу? Албетте ошондой эле болуп атат. Анткени биз президенттик формага өткөндөн кийин толук мыйзамдар дагы ушул иретте иштелип баратат. Ошол эле мэрлерди дагы, акимдерди дагы карап көрсөңүздөр, мурдагы ирет менен эмес, азыр ушул жаңы ыкма менен бара тургандай болуп атат. Ошол эле мэрлер боюнча бизде мыйзам биринчи биз шайлоо деп кеп калганыбыздан ат чабым алып кеттик кайра, Мисалы ошол мэрлерди жаңы мыйзам боюнча бизде азыр жогорку кеңеште ал мыйзам жатат. Аны түздөн түз президент өзү ыктыяры менен сунуштайт. Болгону ошол жогорку кеңештин депутаттары ал жерде бекитип берет да. Эми мындайча айтканда биз мурдагы парламенттик президенттик деп коебузбу, ошол формадан толугу менен президентке өткөнгө байланыштуу ал жерде дагы бир топ өзгөрүүлөр болуп атат да. И болот дагы. Кандай ойлойсуз? Мисалы, мына баш мыйзам күчүнө кирип иштеп атат, президенттик башкаруу системасына өтүп атабыз. Сиз ушунун артыкчылыгын сезип атасызбы? Мен чын айтканда башында өзүм көп пикирлерим айтып жүргөм, ушул бизге парламенттик болсо жакшы жарашмак эле депчи. Эми албетте биз кайттыңызбы ал ойдон? Жок, эми баягы көпчүлүк кабыл алган президенттик болгондон кийин биз ага баш ийишибиз керек деген эле нерсени айткым келип атат да. Баш ийишибиз керек, президенттик кабыл алдыкпы элибиз. Демек, бардык көпчүлүккө баш ийип, ушунун натыйжасын көрүш керек. Эми бир жылда бардыгын кыйратып кое турган эч ким бир киши деле болбосо керек негизичи, бул өтө кыйын. Буга бир кандайдыр бир убакыт керек деп ойлойм. Кеминде 2-3 жыл келгенден кийин гана бир натыйжа чыга алат деп эсептейм да. Анткени азыр биз ошол мыйзамды кабыл алганыбыз менен керек болсо ошол конституциянын эң башкы мыйзамдын подзакон акттарын, ошонун мыйзамдарын даже кабыл элекпиз. Ал 300гө чукул дейт, 300гө чукул, аягына чейин чыгара элекпиз. Мына ошолорду чыгарып алгандан кийин гана толук мыйзамдардын баардыгы иштегенден кийин гана биз айта алабыз. Мисалы азыр кайра эле ошол мэрлерди президент сунуш бере келет, бирок эски мыйзам боюнча азыр кайра премьер-министр сунуш берип атат. Ошол эле бир топ инвесторлор менен иштөө боюнча ошол азыр иштерин жүргүзө турган атайын министрликтердин негизинде президент дагы мындай карай турган боло турган болсо, бирок дагы деле бизде премьер-министрдин астында турат деген көп нерселер дагы деле бүтө элек да. Мына ошолордун баарын бүтүрүп алгандан кийин, толук айкын мыйзам бардыгы иштеп баштагандан кийин гана биз мындай срокту коюп баштасак, ошондо гана анан эсептеп, ошондон кийин гана 1 жыл өткөндөн кийин, 2 жыл өткөндөн кийин кана натыйжа, кана эмне болду, жыгап кеттикпи, жакшы болуп кеттикпи, эмне болду, кандай өзгөрүү болду, айырмасы эмнеде деп мындай суроо берсек туура болот да. Экономикалык маселелер. Мисалы, азыр сиз жогорку кеңеште каржы жана бюджет комитетинин жетектей мүчөсүсүз, туурабы? Анан кумтур маселеси жөнүндө сурагым келип атат. Мына тышкы башкаруу киргизилгенине 3 ай убакыт болду. Бирок коом, ошол эле экономисттер, эксперттер чөйрөсү мындай реалдуу өзгөрүүнү сезе элекпиз, билине элек деп атышат да. Сиз бул ойго кошуласызбы? Эми мындай да. Дагы канча убакыт керек? Узартып атышат. Кумтөр боюнча деле азыркы учурда ошол бир замат бизге өткөндөн кийин бир топ саботаж ичинде, сырттан, ичинен болуп атат да. Ошол эле жана чоң машинелердин бир топ баягындай запчастьтарын атайын сырттан алып келип чыккан, мына ошол керек болсо заводуна чейин бербей турган кылып, бербей ар кандай саботаждар болуп атат да. Айтор мындай келип аткан жумушка арка тартуу маселелери козголуп атат.
бирок ошол тобокелчиликтердин баарын бийлик эске алган да. Жок, ооба, ага карабай эле, бирок ооба ага карабай эле азыр толугу менен Кумтөр иштеп атат. Иштегенде дагы өзүнүн мындай 100% буга чейин иштеп аткан болбосо дагы бир 70% өз ишмердүүлүгүн алып барып атат. Жакшы жагы ошол мурда акчанын баардыгы сыртка чыгып, башка жака кетип калаткандардын акчалардын баардыгы азыр биздин өзүбүздө калып атат. Болуп болбогондой мисалы көп нерселерди, проектлерди азыр жазып атыптыр. Ошолордун бири ошол эле жол маселеси, Барскондон жана ошол немеге чейин жолду уже баштап коюптур. Тегерете көлдү дагы кура турган жолдун проектисин баштап, кайсыл бир участогун да баштап коюптур. Мындайча айтканда ошол акчалардын түздөн түз бюджетке түшүп атканын кечээ Минфин да муну айтып келди да. Мен бул жерден эми айдис эмесмин, бирок мен көрүп аткан ичинен байкап аткан нерсени эгерде буну реалдуу түрдө солугу менен дагы ушинтип ишке ашырып кете берсек, анда болгон алтындын баардыгы бизге калат да. Бул жакшы көрүнүш. Бул жакшы көрүнүш. Жана Кумтөр боюнча эми аны жашыргандан эмне, буга чейин бизди алдап эле келатканын баардык кыргыз эли билет. Биз туура эле жолго түштүк, туура эле нерсе менен кетип атабыз. Булар менен сүйлөшүү негизинде же соттошуу негизинде эч качан биз антип азыркыдай мындайча айтканда толугу менен ала албайт элек. Мына бизге сентябрда толугу менен ошол соглашенияны денонсация кылып бергиле деп өкмөт тараптан келе турган болоттур. Эгерде биз сентябрь айларында кайра жумушка чыкканда бул соглашенияны келишимди жокко чыгарып берсек, анда булар толугу менен ээлик кылып, анан ошол жерде иштемердүүлүгүн алып барат. Мен ойлойм, туура эле натыйжага келет деп ойлойм. Азыр Кыргызстандагы соңку могу экономикалык каатчылык маселеси албетте дүйнөдө деле болуп жатат, бирок Кыргызстанда мындай өзгөчө сезилип аткан ишкерлер белгилеп атышпайбы? Ушул күз менен, шайлоо менен бирге мындай саясий чыңалууну жаратышы мүмкүн эмеспи? Акыбал чын айтканда мындай экономикалык, элдин арасында ошол азык-түлүк маселеси, ошол эле ГСМ маселеси өтө оор туруп атат. Буну башка алыш керек. Ошол эле курулуш материалдары дагы өсүп кеткенине байланыштуу бунун натыйжасы жөнөкөй элге сөзсүз түрдө таасирин берет да. Эгерде биз жакынкы араларда мына ошолорду тез арада оңдоп албасак, анда сиз айткандай ошо шайлоону причина кылып туруп эле, шылтоо кылып туруп эле, реалдуу түрдө элдин кыйналганы менен айрым күчтөр колдонуп кете ала турган жагдайлар да түзүлүп атат да. Мен ойлойм, эми буга тез арада ушундай иш-чараларды алышыбыз керек, реакция кылышыбыз керек. Мына Түркменистанга барып, Түркменистандан свет жана ошондой эле газ алабыз деген бул жакшы көрүнүш. Анткени бизде свет дагы мына дефицит болуп, ошол дагы болуп кетсе, анда мен дана эле бир чоң мындай чатак чыкмыш мүмкүн эле да. Ошол эле мына азыр азык-түлүк маселесин дагы тез арада чечип коюш керек. Мен бир топ эле айтып келем. Мына азыр Кыргыз-Российский фонддун дагы акчалары бөлүнө баштады. Бизде товары народного потребления деп коет. Элдик күнүмдүк ала турган товарларды өзүдө чыга турган кылып туруп, ошол акчаларды ошол жака сарпташ керек деп эсептейм да. Ошондой мындай биз көп нерсени сырттан алабыз, көп нерсени сырттан ала турган нерсени биз токтотуп койсок эле, бизде өзүбүздүн иш-чарада баа мындай өтө резко мындай чоң көбөйүп кетпейт эле да. Мына ошондой нерселерди тез арада кабыл алыш керек деп эсептейм. Российский фонддун акчаларын ошол айтылып аткан проекттерге жөнөтүп, андан сырткары өкмөт дагы өзү атайын ушул биздин мамлекеттик банктар бар. Ошолордун дагы каржылоосун, ошолордун дагы кредиттерин атайын ушул азык-түлүккө карай турган бир топ нерселерге жумшап коюш керек да. Ошонун натыйжасы менен кармап калса болот. Ушундай шартта министрлер кабинети өзүнүн креслосун сактап кала алабы? Жакында эми курчтанып кете берсе, анда албетте алмаштырганга туура келет. Негизи план боюнча, негизи эле мындай өзү мыйзам боюнча, мен ойлойм сөзсүз түрдө шайлоолор бүткөндөн кийин албетте бул маселе кайра каралып чыгат. Анткени мыйзам боюнча ошол президент сунуштаган мындайча айтканда кабинеттер министрлигин толугу менен жогорку кеңеш бекитип бериш керек да. Ошондо жаңы ыкма менен келет. Ушул өкмөт деп коелу, баягы эски мыйзам менен министрлер кабинетинин курамы толугу менен сизди канааттандырабы же мындай өзгөрүү сөзсүз зарылбы? Өзгөрүүсү зарыл. Өткөнкү бир-эки кадр маселеси чечилип калды. Дагы бир-эки жерде ушундай жакшы иштер жүрбөй атат. Мен ойлойм, өзгөртүп туруш керек. Андай нерселерди дароо эле мындай чечим кабыл алып, өзгөрткөн бул жакшы нерсе болот деп эсептейм да. Эми аттарын, ысымдарын атап эле коеюн, бирок жакынкы араларда эле мына бир
кадровый өзгөрүүлөр болду. Эң туура болду деп эсептейм. Айтыңызчы, президент менен аларчада жолугушканда президент мындай таза шайлоо өткөрө турган ниети бар экендигин айткан экен. Аны сиз өзүңүз дагы билдирипсиз. Ошол эле учурда мисалы сиз Борбордук шайлоо комиссиясынын курамы жөнүндө сын пикириңизди айтып келдиңиз. Алар Франклиндин досу болуп калышты дедиңиз да. Анан андай болсо таза шайлоо өтөрүнө ишеним барбы сизде? Эми мен баш менен өз беним менен буну сезип көрдүм да. Ооба. Тилекке каршы биз ушул шайлоо комиссиясынын толугу менен курамын алмаштырбадыкпы? Ошол алмашкандан кийинки көрүнүшкө мен мурункулар калды го көп эле. Көп эле калды го мурункулар. Ошо көбү калды, анан мен бир топ ошол жерде ичимде ооруп, өзүмдөй мына болгон нерсени көзүм менен көрүп калганга байланыштуу. Ошон үчүн мен ошол жерде ошондой пикиримди айттым. Менин айткан пикиримдин эң негизги багыты ошол жерде шайлоо комиссиянын мүчөлөрү унутпасын. Бул жерде баардыгы айтылат. Ачык айкын монтип керек болсо трибунада айтылып салат. Жаман жолдорго барбаңыздар. Ошол жерде акыйкат болуңуздар. Эми сиздерге ишенип атса, эл ишенип атса, депутаттар ишенип атса, президент ишенип атса, силер ошол жерден толугу менен өзүңөрдүн ишмердин алып баргыла деген гана посыл болчу да. Анткени көрүп калдым. Өз көзүм менен көргөн нерселерди ачык айкын айттым. Мен ойлойм булагы алар тарынбаш керек. Тескерисинче мындай нерселер көрүнүп калат экен, билинип калат экен, ашылып калат экен деп ишмердүүлүгүн түз таза алып барыш керек деп ойлойм. Эми бул боюнча мен президентибизге дагы айттым. Мен ойлойм сөзсүз түрдө реакция болот. Анан жеке дагы, кечээ дагы барып келдим. Жеке дагы өздөрүнө дагы жолуккан жерде айтып атам. Каттуу эле айтып атам, жумшактуу айтып атам, суранып айтып атам. Айтып атам, эми сиздерге кандай ишler өткөзүп берсеңиздер, мына ошондой коомчулукта же жакшы болот, же жаман болот деп өз пикиримди айтып келатам. Демек, бул шайлоонун өтүшү Кыргызстандын келечегине сөзсүз таасир эте турган биринчи мындай окуя болуп эсептелип калат экен да, туура? Эми акыйкат эле болсо бардык жерде, анда эч талаш да болбойт, тартыш да болбойт, ызы чуу да болбойт, баары жакшы өтөт да. Кандайдыр бир учурда ошо акыйкаттык жок болуп, өз көзүбүз менен ошондой нерселерди көрүп атсак, албетте ал жерде экинчи тарап болот, чыга баштайт, айтып баштайт. Негизи эле бул дүйнөдө акыйкаттуу болсо эле бардык нерсе, адилеттүү, акыйкаттуу болсо эле мындай өз ыгы менен кете берет экен да. Бул дагы көп өткөндө дагы хадистерде да окуп калдым. Кандай болбосун ушу жетекчилердин акыйкат жана адилеттүү чечимдери болсо эле эч бир толкундоо да болбойт экен. Анан Кудайдын астында дагы жооп бергенде таза жооп берет экен да. Сизге ийгилик каалайм анда. Рахмат, сизге дагы. Алдыдагы саясий күчтөрдө мындай жеңиш болсун. Рахмат.